Салам, достор! Кайрадан мен, билесиңер, аягымда жазып турат. Анда эмесе кеттик. Мына, жана ушинтип жолугубузду оронуп алганбыз. Мына, ушинтип оронуп алгандан кийин биз эми кантип мындай узун кыла алабыз деп менден сурап жаткандар бар болуш керек деп ойлосом, жок экен. Анда эмесе бизге катталып, лайк басып кетиңиздер, сураныч. Анда эмесе кеттик. Бул аркасы, мына аркасы бар го, ушуну мындай кыласыздар. И кылдыңыздарбы, и ушуну мындай кыласыздар. Анын ичинен тикелей чет өлкөлүк инвестициянын көлөмү 3 миллиард 950 сом болду. Көрдүңүздөрбү, достор? У меня получилось. Тамаша дедим. Анткени ачып кетти. Ошон үчүн муну мынтип аласыз, ушинтип байлайсыз. Биягында мынтип алабыз дагы, буягында мына. Сен жакшы көрбөй калдыңыздар деп ойлойм. Мына, ушинтип мойнуңуздарга кырасыздар. Экинчисин тыкыз кылып аласыздар, анткени биягы бош болуп калса дагы, биягы тыкыз болуш керек, анткени бул жагы тартып турат. Могу чечениңиздер көрүнүп атабы? Анда мындай кылбаңыздар. Мына, чечесиздер жолукту, чачыңыздар көрүнүп жатса, кайра аласыздар. Андан соң мына, үч бурчтук болуп туруп, анда муну төрт бурчтук кылып эле, мына, тик бурчтук кылып берем азыр, достор. Бир мүнөткө жакка эмес, дагы бир секундка жакка эмесе. Мына, достор, төрт бурчтук болду. Энди ушуну ушинтебиз. Санариптик чечимдер сандан сапатка өтүүнүн кепилдиги. Төрт бурчтук кылып аласыздар деп ойлойм, анткени меники болбой сурап. Жарлыгы менен кызмат мекемеси түзүлдү. Бир жыл ичинде 4 миллионго Азыр бир жакын кызмат көрсөтүп, анын 500 миңден Достор, мына, төрт бурчтук кылып алдык. Төрт бурчтук кылгандан кийин жаясыздар. Ушинтип жайып алгандан кийин башыңыздарга ушинтип салынасыздар. Ушинтип чачыңыздар көрүнбөй тургандай кылып, анан чачыңыздарды нары кылып туруп, мындай кыласыздар, жанагындай эле кыласыздар төрт бурчтук. Ошондой.